Азыр эркектер майдаланып кетти, эркектер аялдан төмөн түшүп кетти. Аял менен айтышып аткан эркек, аял менен урушуп аткан эркек. Айтышпаш керек, урушпаш керек. Аялга ачуусу келет, кайра жазылат. Аял ачуусу келгенде аялдыкка салып бир нерсе сүйлөп алса, ошол сөздү кармап алып, сен мынтип айткансың деп, 10 жыл документ кылып, аялын коркуткан эркектер бар. Бул харам, болбойт. Аял айта берет, кайра кайта берет. Аял ушундай жан, ал назик жан. Аялдын бир катайтып алган сөзү үчүн аны өмүр бою кысмак алган, бул эркекке туура келбейт. Аял жылуу сөздөн жаралган, ушул кабыргаңан жаралган. Ошого сүйлөп, көңүлүн көтөрүп, пайдалана бериш керек, болду. Аялды эркек кылам деп кыйнап, аны эмне, эркек болбойт ал. Ал аял бойдон калат өмүр бою. Ошон үчүн аял сен мынтип айткансың, башка дебеш керек. Аялга таарынбаш дагы керек.